Саламатсызбы, эжеке, саламатта калыңыз. Эмне дабдырап атасың? А? Саламатсызбы, эжеке, саламатта калыңыз десин де. Алып бияка. Саламатсызбы, эжеке, мен Нурзат таптым. Мен кеңеше. Эй, сен отуруп алып туруп алып айтасың болсо, отуруп алып айтсаң, ырдасаң. Это сөйлүк, туруп алып ырдаган жакшы, сөйлүк. Туруп алып ырдап аткан баланы эмне неметип атасың? Ана голосовой угула гана, чыбыр чыбыр болуп алыстан отуруп алып ырдасаң. Угулат, угулат болчу. Өлө эле калбайсың. Эмне тантырап калдың? Эмне тантырап калдың, эй? Төрт улуу болуптур деп жаз менен жайды айта албайсың да. Жаз, жай, кыш, күз деген. Башың ары жерде калгыр, башың сайда. Мен телефонду тиктейсиң, али китепти тиктейсиң да, башың жерде калгыр. Мен көрсөтүп койгондо, ошо билбеген жериңи көрсөтүп атыр, мына айтылбай калды деп. Ошондо окуп турбай эле кыш дей койбойсуңбу? Башың.